Ассалому алейкум, көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар! Сиздер менен Барпы Кейжи Ютуб каналы. Достор, ушул жерде афган хисар породасындагы солук койлор сатууга чыгып жатат экен. Сиздерге бир катар маалымат ала берип кетейли. Булардын жаштары, достор, 2 тиш, 4 тиш, 6 тиш, арасында 1-2 8 тиш солуктар бар экен. Эгерде бул солук койлор жаккан болсо, шашылыңыздар. Кочкордон чыгыптыр. Анча мынча арасында калган солуктарды кууп жатат экен. Солуктар аябай жакшы, жүндөрү таза, кылчык солуктар. Достор, аябай жакшы солуктар экен. Достор, эгер бул солуктар жаккан болсо, шашылыңыздар, тезинен байланышка чыгыңыздар. Бааларын дагы жөндүү айтып жатат. Оптумга 22 миңден сурап жатат экен. Аз маз кеми бар дейт. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп берет экен. Ал жагында сүйлөшөсүздөр наркы беркисини. Мынакей, достор. Достор, бул солуктардын дареги Жалал-Абад облусу, Сузак району, Арал айылында турат. Тезинен байланышка чыгыңыздар. Бир катар чубалтып көргөзүп берсек сиздерге. Достор, көрүңүздөр, аябай жакшы солуктар экен. Баалар дагы аябай эле жөндүү айтылып жатат. Афган хисар породасындагы солук койлор, жаш солуктар. Достор, эгерде биздин каналда биринчилерден болуп көрүп жатсаңыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Достор менен поделиться кылып бөлүшүп кетебиз. Лайк кнопкасын аябай баса бериңиздер. Алла насип кылса, ушундай жакшы чыгарылыштарды кылып турабыз. Биздин каналды калтырбай көрүп туруңуздар.